Бүгүнкү көз ирмем эч качан кайталанбайт. Сен ошол жөнүндө ойлонуп көрдүң беле? Жашоого нааразычылыгыбыз бүтпөйт, эч нерсени жактырбайбыз. Деги бир өчпөй турган өмүрдүн жалынына жүргөндөй сезилет бизге. Качан гана башыбызга чыныгы кыйынчылык түшкөндө гана жөнөкөй нерселерди түшүнө баштайбыз. Өмүр өзү керемет турбайбы? Таңдын атканына, жашыл чөптүн таңкынымдуулугуна, жайган кирдин апапак айылына, айланадагы кооздукка, жакындарыбыздын жылмаюусуна көз карашыбыз өзгөрүлөт. Ар бир минутадан ырахат алып жашаган адам бул бактылуу адам. Ар бир жолуккан адамды барктап сыйлаган адам бул бактылуу адам. Ар бир кылган ишин сүйүп кылган адам бул бактылуу адам. Бактылуулукту сырттан издеп кереги жок, бактылуулук өзүбүздө.